Егер сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, каналыбызга катталып, жанындагы коңгуроону жандырып койгонду унутпаңыз. Имандай көйлө болду да, мен кармалып калган күндөр аз болчу, анткени Акаевдин учурунда баягы башчыбыз болуп Акаев туруп калдык, Акаев деген орундан араң бир кетсек Акаев эмба кийип келди, Балпай олтуруп алып талтайып, мыйзамды уруп ойнойт, арманды кимге айтайык деген сөздөр менен ушундай ырдап атсам анан мени кармап кетет да. Анан эми андай көп эле болду, мына Ленин районуна көбүрөөк жаттым. Анан 1 майга да кичине апарып мындай аз маз кичине тарбияламыш болушту, бирок болбой эле ырдап анан ушул кийинки жетекчилер ырдап келип мына ушул немеге жеттик го десек, көрсө система алмашпайын, баягы эле эгер мени койсо деле ошондой боло тургамын да, анткени система өзгөрмөйүнчө булар эч качан өзгөрбөйт. Ошол эле Бакиевдин немесине кирет экен, ошол эле Акаевдин заманына кете берет экен да, эч немесе. Мына азыр бир эле үй бүлө жечи эле, эми азыр 120 үй бүлө жейт, еще президенттик аппарат кошкондо. Эми ошондо бир эме ошо үйлөрдүн эле туура эмеспи, ошондон ырдап койсо. Ырымдын аты кай заман, кайсыл жакшы кай жаман, калкым өзүң талдап көр, эл башында кай заман, желден акча жасаган жексурларда бай заман, алып сатар арамда күндө күйгөн май заман, карапайым байкуштанга таттуусу жок чай заман, калкым өзүң талдап көр, эл башында кай заман, какшык менен айтканда баягы эле кай заман, а кай заман, а кай заман, а кай заман. Калаадан айтсак казалды, Бишкек шаарбы, базарбы, элестетет баскандан ай көчөсү бит базарды, төрт терезең төрт дүкөн, клуб киноң азайды, базарды окуйт балдарың жан дүйнөсү кашайды, карга кылып барчындысы дулдул кылдың такайды, көккө кантип көтөрөмбө жерде жаткан масайды, минте берсе бул заман чимолорду жасайбы, бул ырыно кыркыраба бермек болду сазайды. Ал эми шаар ичин карасак, көңүлдөр чокондоп, түндө калып тонолуп, көз жаштарын төккөнгөп, дардалакта дайны жок, дардес болуп көпкөнгөп, атасындай адамдын алжыратасы көнгөп, автобус менен базарда чөнтөкчүлөр чөптөнгөп, жалгыз жарым кыздардын апакка такап өпкөнгөп. Ал эми элет жерин карасак, өлөрүнө карабай өпкөңдү да тепкөнгөп, кара куурай ушалабай шалаларын чеккенгөп, тар заманга чыдабай ууру болуп кеткенгөп, бектеринен зектер көп, айта берсең айылда бүтпөс тастан кептер көп, бир коктуну талашып, ага тууган сабашып, иштүүсүнөн ишсиз көп, отузунда картайып, тиштүүсүнөн тишсиз көп, саан уйсуз айран жок, самапалсыз сайран жок, саяктарды самапал жеңип алган кез экен, чүйрүктөрдү самапал келип алган кез экен, таластыкты көчүккө тебип алган кез экен, коштун көзүн самапал олуп алган кез экен, губернатор кыргызга болуп алган кез экен, сормо састай жаштарды соруп алган кез экен. Кирик менен шаңданган түкүрдүм ушул шартына, качан бир куран окуйбуз самапал дегени менен таш жоргонбоз тарпына, кайсыл жакшы кай жаман, ай кай заман, а кай заман, а кай заман, а кай заман. Калаадан айтсак казалды, Бишкек шаарбы, базарбы, элестетет баскандан ай көчөсү бит базарды, төрт терезең төрт дүкөн, клуб киноң азайды, балдарды базарда окуйт балдарыңа жан дүйнөсү кашайды, эки көздөн каныңды сыгып жаткан замана, эки бутту бир кончко тыгып жаткан замана, милициядан рекет чыгып жаткан замана, жетимиште чалыңды сен желкелеттиң замана, эмин тапкан сүткорду сен эркелеттиң замана, пенсионер кемпирди музырканы чаштыртып ал темизелеттиң замана. Зал карманас урпагың соодагер болду салпайып, аялым бизге сезайт деп эркегиң үйдө шалпайып, аң тартып ийип чөнтөгүң аяштар ыйлай тамтайып, карыларың кайрычы үйдө турбай балпайып, чоткий бол заман болот деп үйрөнмөстөн кайлаппыз, кара кезек экен деп каргыш бале чайнаппыз, кайран кайра куруубуз, келечектин унаасын кырды көздөй айдабай кыкты көздөй айдаппыз, маданият дегендин маанай сууп майнаппыз, ырк орооздо көркөмүн кокосун жулуп жайлаппыз. Улуулардын сөздөрү кыргыз соода кылганда кыямат болот тикче эле, чыга турган көз эле чыгып кеттиң өз элең. Чет элдиктер жылмайса биз күлө берет окшойбуз, үңүрөйсөң аларыңбыз үрө берет окшойбуз, эт менен челдем эт менен челдеп өмүрдү сүрө берет окшойбуз, күн жарданга сүйүнүп жүрө берет окшойбуз, карыз сурап билекти түрө берет окшойбуз.
Өзбектин урпагын өзгө жолду басты дейт. Өзөгүн сактап өткөндүн өргө карай ашты дейт. Көчөсүнүн шаарлардын көрө албайсың масты дейт. Рекет менен канкорго кыйым мыкты мыйзам жасты дейт. Завод менен фабрики биздикиндей тонолбой азастан элең асты дейт. А биз болсо кашайыр кайсы жолго барганбыз? Жүн терини сатарда кыргызга кыргыз далдалбыз. Светной металл дегенди Кытайга сатып чаңгабыз. Бүйрөлүккө чабалбыз, ысырапка болганбыз. Саладан бирмек бармак көрсөтсө биз күлө берер жалжаңбыз. Машина эмес мык жасар заводу жок салдамбыз. О мафия биз сени иче турган жарманбыз. Кайсы бирин айтайын сындай бир арманбыз. Кайсыл жакшы кайын жамана кайын замана кайын замана кайын замана кайын замана.